Ош шаарындагы Аскар Шакиров көчөсү мындан 5 ай мурун кайра куруу иштери үчүн жабылган. Бүгүн ушул узундугу 2 километр 400 метр, туурасы 20 метр болгон көчөнүн салтанаттуу ачылуу аземи болуп, шаардыктарга пайдаланууга берилди. Жаңы жолдун ачылуу аземине өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиев катышып, Ош шаарынын жолдорун оңдоого дагы 100 миллион доллар акча бөлүнөрүн билдирди. Жол боюнча айтсам, 708 километр жол салынды. Мен дагы бир статистиканы айтып өтөйүн. 1991 жылдан баштап 2010 жылга чейин бизде 611 километр салыныптыр. 19 жылда. Быйыл 708 километр 2019 жылы салып атабыз. Анын ичинде 418 километри асфальт жол. Анан мунун баары тең жанагы биздин саясат президентибиз баштаган саясаттын туура экендигин тастыктап атканы, элибиздин турмушунун жакшырып аткандыгы мына ушул азыркы айтып аткан фактыларга байланыштуу деп ойлойм. Жалпысынан жолду курууда сметалык баасы 120 миллион сомду түзгөн. Ал эми тендерден уткан жергиликтүү ТАСС ИКО жоопкерчилиги чектелген коому 70 миллион сомго жакын акча каражатын жумшаган. Бул жол үчүн жергиликтүү бюджеттен 2019 жылда 48 миллион сом каралган. Ал эми 2,5 километр таза суу түтүктөрүн алмаштырууга 10 миллион сомго жакын акча каражаты сарпталган. Биз дагы мына 19-жылы жергиликтүү бюджеттин эсебинен ушу эмне иш кылабыз деп мына шаардык кеңеш менен макулдашып ушу жол тыгындарын азайтайлы, бир чекеден биз өзүбүз жасай берели деп ушу пландаштырдык эле. Мына бүгүн ушуну бүтүрүп ушул 2 күндүк иш сапары менен Ош областы, Жалал-Абад областына атайын мына премьер министрибиз Мухаммед Калы Жушекевич өзү келип иш сапары менен келип атат. Көчөнү кайра куруп жаңылоо иштери 12 айга пландаштырылган. Мурун автомобиль жолу 7 метр болсо, азыр ал 12 метрге жетип 4 катар болуп салынды. Жөө адамдар өтүү үчүн тар болгон көчөнүн эки тарабына 2 метрден ашык тротуар кеңейтилип курулган. Ал эми көрктөндүрүү үчүн жолдун эки четинен 1 метрден жер каралып, мурун кыйылган 489 түп дарактын ордуна 980 карагай отургузулган. Бизге эң биринчи ушул Шакиров көчөсү керек болуп калды. Анткени бул жол Нокатты, Кызылкияны, Баткенди, Лелекти, Тажикстанга чыга турган бирден бир жолубуз, шаарды аралап өтө турган жолубуз ушул болчу. Бул жол менен чоң каттамдагы машиналар да жүрөт. Ошон үчүн бул жолго өтө көңүл бурдук. Сапатына дагы, технадзор дагы, экотек дагы баардык ушул жерде биргеликте иш алып бардык. Шаардыктар үчүн жаңыдан оңдолуп курулган жол бир топ ыңгайлуулуктарды жаратат. Жаңы жолдун ачылышына күбө болгон жергиликтүү тургундар кубанып, жол салгандарга ыраазычылыктарын билдиришти. Президентибизге, мэрибизге чоң чоңдон рахмат. Аябай жолубузду кооз, кең, таза, эл үчүн аябай жакшы иштеди деп ойлойм. Ош шаардык мэриясынан билдиришкендей, быйылкы жылы өлкөдө аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында шаар ичинде 50 ашык көчөнү оңдоо максаты бар. Жолдорду оңдоп түзөө иштери жергиликтүү бюджеттен каржыланат. Бул менен бирге жалпы өлкө боюнча 35 миң километр жолду асфальттап жаңылоо иштери пландалган. Нурзада Мырзаматова, Шахрук Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары.